Kerimetti ısık köldün jeeginde 3-cü dünyalık köçmöndör oyundarı kızı ötüp jatkan uçuru. Munday uçurda at sportunun alpı olgun. Eldin büyürün kızıtkan oyun kökbörü. Kanday tarizde ötüp jatat. Kökbörüdö bizde 11 команда мандаттык комиссиядан өткөн. 11 команда жеребьевкадан 4 подгруппага бөлүнүп, аларда азыр оюндар башталды бүгүн. Бүгүн 3 оюн болду, 1 оюн болбой калды. Анткени казак командасы техникалык бир себептерден бүгүн оюнга чыга алган жок. Азыркы учурда биз тактап жатабыз. Эмне себептен экен? Бирок казак командасы сөзсүз түрдө катышат бул турнирге. Буга чейинки эл аралык деңгээлде өткөрүлгөн оюндарда Кыргызстан менен Казакстан курама командалары көкбөрү оюну боюнча бири-бирине төп келген, күчтүү атаандаштардан экендиги талашсыз. Бирок 3-cü дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына Казакстан курама командасы эмнеге келбей калды? Интернетте мындай маалыматтар жүрөт да, катышууга каршы бир мындай арызын жазган экен деп чыгышуу туралы сөзүңүз. Бул тууралуу бизде ушу көкбөрү калыстары азыркы учурда мындай маалымат бизге берген жок. Ошондуктан биз азыр аны тактап, анан кийин жообун берелик. Качан тактап калышы мүмкүн? Бул маселе бүгүн кечинде сөзсүз түрдө калыстар жыйын өткөрүшөт. Ошо жыйындын негизинде анан кийин чечим кабылданат. Сиздер официалдуу түрдө кайрылдыңыздар, келбей калгандан кийин эмне себеп причина болуп аткан? Бул багытта биздин кызматкерлер иштеп атат. Такталгандан кийин жоон сөзсүз түрдө беребиз. Бүгүн мисалы Казакстан менен Красноярск чыкмак, чыгып Казакстан баягы келбей калгандыгына байланыштуу утулду деп эсептелет. Бул жагынан мындай кандай? Бул себептердин баарын тең тактагандан кийин калыстар тобу жана уюштуруучулар чечим кабылданышат. Эмне себептен кандай болот экен? Анан бардык командаларга ошол эки маалыматты биз жеткиребиз. Эскерте кетсек, былтыр Казакстанда көкбөрүнүн казакча аталышы көкбар оюну боюнча дүйнө биринчилигинде Казакстан менен Кыргызстан курама командалары финалдык беттеште кез келип, жыйынтыгында Кыргызстан курама командасы жеңилүү ызасын тарткан. Беттештен кийин интернет барактарында кыргыз улакчылары оюн учурунда сабалгандыгы тууралуу фото материалдар тараган болчу.